Фучик көчөсү 47 дарегинен чыккан жалбырттаган өрт шаардыктарды таң атпай буш айманга салды. Бул жолду маалыматка караганда Ордо кылаанын батыш тарабында жайгашкан бул жай СПАП деп аталган акционердик коомуна тиешелүү. Ичинде күйүүчү май сактала турган цистерналар бар жана айрым учурда оор жүк ташуучу унаа алар токтоп калат. Эрте менен келип вараттан ачайын дегем саат 6-дачы. Ошондо тийип балдар чуркап чыгышты, бияктан күйүп атканын көрүп өздөрү айтышкан. Пожарныйга чалып. Өрт өчүрүүчүлөр 40 тонналык күйүүчү май коюлуучу цистернада болжол менен 10 тоннадай солярка бар экендигин болжолдошууда. Кабар жеткенден кийин дароо жетип келген өрт өчүрүүчүлөр узак убакытка чейин жалбырттаган жалын менен күрөшүп жатышты. Өзүңүздөр көрүп тургандай Фучик көчөсүндөгү болуп жаткан өрт жергиликтүү тургундардын айтымына караганда болжол менен таңкы саат 6:00 башталган. Азыр саат 10:20 өттү. Ошондо 4 сааттан бери ушул өрт өчүргүчтөр атайын өрт өчүрүүчү көбүктөр менен өчүргөнгө аракет кылууда, бирок азыр деле өчө элек. Кырсыкты жоюуга 1-май райондук өрткө каршы кызматынан 4 техника жана 30 ашык өрт өчүрүүчүлөр тартылды. Бирок цистернанын түбү тешик болгондуктан жаңгыдан басаңдап келе жаткан жалын улам кайрадан тутанып, өрттү дароо өчүрүүгө мүмкүн болгон жок. Азыр булардын цистерналарынын үстүлөрү бактар жабык болуп атпайбы, ошондуктан үстүнөн баягы сыртынан муздатуучу суулар берилип атат, үстүнөн баягы атайын эме суюктук болот, ушундай порошоктуу мындай көбүрткөн суюктукту кошуп алып туруп, анын үстүнөн төгүп ушуну өчүрүүнүн аракетинде болуп атабыз. Улам өчүп кайра тутанып жаткан өрт 5 саат дегенде барып токтоду. Алдын ала алынган маалыматка караганда жабыр тарткандар жок. Келген малда гражданский кишилер бар болчу экен, биякта аларды баардын сыртка чыгарганбыз, отцеплениянын сыртына. Ошо малда сразу эле север электрого чалып кызматкерлерин чакырганбыз, чтоб линияларды баарын өчүрткөнгө, обесточить кылганга. Күзөтчүлөр аймакта түнкүсүнө эч ким жок болчу деген маалымат берип жатышат. Бирок өрт өчүрүүчүлөр цистернадан май куюп жатканда өрт чыккан деп болжолдошууда. Ал эми аймактын жашоочулары өрттүн таңкы 5:30 чамасында эле башталганын, качан гана катуу жарылган үн чыккандан кийин гана өрт өчүрүүчүлөр чакырылганын айтышууда. Учурда кырсыктын келип чыгуу себеби иликтерин жатат. Айжан Омолдошова, Тимур Садыгалиев, Коомдук 1-канал.